Ассалому алейкум, урматтуу Нур Kg YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак кечиңиздер менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Mercedes Benz Sprinter автоунаасы сатыкка коюлуп атат, туугандар. Машина Кыргызстанда, Ош облусу, Ноокат районунда, туугандар. Объему 2,2, двойной турбина, 2008-жылкы, туугандар. Таксиге иштеген машиналар болсо алмашат же российский номер Спринтерге. Документтери таза дейт, өзүмдүн атымда дейт, абалы дагы жакшы, жети местолуу, грузопассажирский, туугандар. Толугураак маалыматты ылдыйда ээсинин номери турат, ошол жака чалып, толугураак маалыматтарды аласыздар, туугандар. Баардык варианттарды карайт. Hyundai Solaris, Kia Rio 2017инен өйдө болсо, варианттарын карап көрөбүз дейт, туугандар. Андан сырткары 2015, 16лар болсо деле, үстүнө акча кошуп берсеңиздер, сүйлөшөбүз деп атат, туугандар. Машинанын состояниясы өтө жакшы дейт. Биздин өзүбүздүн кыргызча аталышы машина Mercedes Benz Sprinter Rex деп коебуз, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик, кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.